мына ушул иш чарага дагы барып буйруса дагы көрөбүз. Буга чейин да күбө болуп келгенбиз деген ушундай бизде мугалимибиз бар. Айпери Берманова жана окуучу кызы Талайбек кызы Нурсейилдер бизде конокто. Саламатсыздарбы? Кош келиңиздер. Кутмандуу таңыңыздар менен көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Негизи ушул иш чарага былтырдан бери барып атасыздар. Жагып атабы балдарга? Ооба, аябай жагып атат балдарга. Биз былтырдан бери буга чейин эки жолу ушул мультфильмге күбө болгонбуз. Сурда переводу менен биздин балдарга аябай кызыктуу бул мультфильм. Сурда переводу менен чоң экранда кинотеатрда көргөнбүз. А негизи ушул кинотасмаларды баймабай көргөндөн кийин бул балдардын негизи аң сезиминде жүрүм турумунда кандайдыр бир өзгөрүүлөр пайда болдубу? Ооба, аябай түшүнүктүү болуп балдарга аябай түшүнүп жакшы көрүшөт балдар. Биз эми таасир этет. Кызыбыздан сурап коюңузчу, карындашыбыздан сурап коюңуз. Кайсы мультфильм көбүрөөк жагыптыр? Эки жолу барган экенсиздер. Мультфильм тебе нравится, который ты видела до перевода? Да, выпил. Мне говори. Мне. Да, выпил. Да, выпил. Шунда эки тең жакты деди окшойт, э? Эки тең фильм көргөн фильмдердин экөөсү тең Нурсейилге жакыптыр. Эң мыкты. Жакшы, буюрса бүгүн дагы ушул иш чара болот, барасыздар да. Ооба, бүгүн да барып көрөбүз Россия кинотеатрында. Абдан жакшы экен. Балдардын кабыл алуусу эң башкысы жакшы жана буларга аябай жагып атат. Бул иш чара бүгүн дагы болот. Канчада болот? 9:00 чакырган болот. Эртең менен 9:00. Эртең мененки 9:00 Россия кинотеатрында. Бияктан эфирден чыгып жетишет. Демек азыр биздин көрүүчүлөр дагы балким ата-энеси көрүп жатса, ушул кинотеатрга барып балдарын жетелеп барып балким көрүүгө мүмкүнчүлүк бар турбайбы? Ооба. Бул жака сиздердин эле мектептен барабы же бардык Бишкек шаарында окуучулар? Биздин мектептен жана дагы угуусу начар балдардын мектебинен дагы барышат. Биздики Дүлөй балдар мектеби, анан угуусу начар балдар мектебинен. Ал эми бул киного кирүү кандай, акысызбы же кандайдыр бир льгота менен кирсе болобу? Жок, акысыз. Бизге атайын бекер чакырылат бул киного, балдарга бекер көрсөтүлөт жана таттуу азыктар менен балдарды маанайын көтөрүшөт. Ушул тууралуу уюштуруучулар, тартуучулар да былтыр келип бизге эфирге ушундай жакшы жаңылыктар менен бөлүшкөн. Азыр болсо плазмага кезекти берели. Бул жака монитордон ушундай бир кезинди бар, сиздер көрүңүздөр, анан кийин түшүндүрүп бериңиздер. Макулбу? Кыскача мультфильм. Келиңиздер, анда Нурсейилге айтып коет окшойсуз, көрүп анан сиз өзүңүз деле которуп берсеңиз болот, эмне жөнүндө сүйлөштү. Биз ушундай кызыктуу болуп атат. Ушул сыяктуу ушундай жакшы котормосу менен мультфильмдер элге көрсөтүлүп атат бөбөктөргө. Азыр эмне деп атышат? Негизи бул мультфильмдин мааниси, маңызы ошондо эмне тууралуу болду экен деген бул жакта бизде суроо пайда болуп жатат. Азыр бул тасманы көрүп өткөндөн кийин биз ишенебиз, бул жакта болгон окуянын баарын биз биле алабыз деп. Эмне жөнүндө кеп болду дегендей. Мынасага адам сонун. Кандай болду ошондо? Мультфильм бул кыргызча отурганда Джес Кемпир деп го, ошол жөнүндө болуп атат бул жерде. Нурсейилден да сурап көрбөйлүбү? Нурсейил, сага жактыбы? Тебе нравится мультфильм? Мультфильм, да, который ты видела сурда перевода. Нравится? Мне понравился. Мультфильм. Жакты. Жакты. Джес Кемпир жөнүндө аябай ушундай мультфильм болду. Жакшы, рахмат анда келип бергениңиздерге. Ийгиликтерди каалайбыз. Бүгүн дагы барыңыздар, көрүңүздөр. Ошону сиздерге каалайбыз. Жакшы көңүл ачып келиңиздер. Сиздерге да рахмат. Эфирден пайдаланып, кыргыз элиме дагы таңкы маанай каалап, салам жолдой кетейин. Салам жолдоңуз. Ата энем мени көрүп атат болуш керек. Ата энеме жана бүткүл кыргыз элиме салам. Чоң рахмат сизге, терең ыраазычылык. Ар дайым мына ушундай балдарга жардам берүүдөн эч
тажабаңыз, талыкпаңыз. Дагы да болсо сизди жакшы жаңы долбоорлор менен бул студиядан күтүп алууга даярбыз. Чоң рахмат сизге. Келип бергениңиздерге рахмат. Урматтуу достор, азыр болсо шаар тургундарына суроо бергенбиз. Ошо жакында эле Иордания менен Кыргызстан ойногон. Ошондо голду ким киргизди эле деген суроо менен мекендештерге кайрылганбыз. Жоопторго кандай болду сиздер менен чогуу көрөлү.